Assalamu alaikum, hurmatlı dostlar. Kezekte yemi, oşol Bişkek Unal Bazarındagı jılı jaŋı svej kelgen, oşondой эле учетте отурган кыргыз номердеги Toyota Camry, Lexus, Mercedes, Audi, BMW жылы жаңы унааларды көрсөтөбүз. Арасынан башка маркадагы унаалар дагы чыгат. Көңүл экранга буруктуңуздар. Жылы жаңы автоуну алам десеңиздер, анда видеону агына чейин көрүп туруңуздар. Кара түстө Mercedes 211 2007 жылкы, көлөмү 5.5, 199 000 км жүргөн, баасы 15 000 доллар. Дөңгөлөктөрү жайкы, монитору бар. Полный комплектация, үстүндө люк бар, мультирол, стекло подъемниктери бардыгы электро өзү көтөрүп жабат. Көзөндө жумуш жок, дөңгөлөктөрү жайкы. BMW X5 автоунасы 2005 жылкы, рестайлинг, көлөмү 3, автомат тектроник, монитору сомфери бар дейт, баасы 10 500 доллар. Үстүндө люк бар, дөңгөлөктөрү жайкы, кузовунда жумушу жок. Задний камера. Свежий перегон Lexus HS 250. Көлөмү 2.5, гибрид 2011 жылкы, экономичный литий дискаларда. Кара түстө кожаный салон, родной краска, баасы баасын жазбаптыр. 2 номери бар, жазып сүйлөшсөңүздөр болот. Свежий перегон. Toyota Camry 70-ci кузов 90 000 мил жүргөн, жылы 2017, 2.5 автомат состояниясы жакшы, баасы 19 000 доллар, дөңгөлөктөрү жайкы, кузовунда жумушу жок. Салон азыр ээси болгондо мен ачып көрсөтүп бермекмин, азыр ээси жок. Бирок уложениясы мына алдыңкы терезесинде кичине тырышына кетип калыптыр. Калган жактары жакшы. Honda Odyssey Minivan автоунасы, американец. 2010 жылкы, көлөмү 3.5, 9 300 доллар, срочно сатып жатыр. Дөңгөлөктөрү жайкы, салону. Өзүңүздөр көрүп тургандай эле сол крылосу жумушу бар экен. Бир жерге сүзүлүп калганбы же буларды өздөрү сүзгөнбү? Чыгылса сол артыңкы крылосунда жумушу бар. 9 000 доллар дейт. BMW 750 2010 жылкы, көлөмү 4.4 автомат, өтө срочно дейт. 13 000 доллар. Үстүндө люк бар, кузовунда жумуш жок, дөңгөлөктөрү жайкы. Свежий перегон Toyota Prius 2015 жылкы, көлөмү 1.8 автомат, баасы 11 500 доллар, пробег оригинал. Монитор, задний камерасы бар. Дагы бир Toyota Prius, белый жемчуг, свежий перегон 2015 жылкы, пробег 91 000 мил жүргөн, көлөмү 1.8, кожаный салон, подогрев сиденья, баасы 12 000 доллар. Subaru Outback 2014 жылкы, көлөмү 2.5 вариатор, 129 000 км жүргөн, баасы 15 000 доллар. Күмүш түстө, абалы жакшы, кузовунда жумушу жок. Toyota Camry белый жемчуг, рестайлинг, 180 000 мил жүргөн, 2015 жылкы, көлөмү 2.5 гибрид, американец, 15 000 300 доллар. Дөңгөлөктөрү жайкы,
Subaru Forester 2014 жылкы молочный түстө 91,000 мил жүргөн жылы 2014-2015 жылдары автомат $13,300 баасы свежий перегон дөңгөлөктөрү жайкы задний камерасы бар Lexus RX 350 2007 жылкы көлөмү 3.5 автомат 2014 жылдан бери биринчи кызайын экен баасы $15,600 дөңгөлөктөрү почти жаңы жайкы кузовунда жумушу жок кара түстө Toyota Camry 50-инчи кузов американец 2013-2014 жылкы көлөмү 2.5 родной краска деп 126,000 километр жүргөн баасы $13,300 Sonu kuralı. Döngülüktörü büt kambilek kaşkı. Kuzuğunda cümüşü çok. Honda CR-V 2010 yılı kulübü 2.4 автомат Американец. Полный комплектация. $13,800 Salonu. Havalı cakşı. Döngülüktörü cayıkı. Toyota Camry Europeans 2015 yılı kulübü 2.5 автомат. Пробег 91,000 мил жүрүптүр, вложениясы жок, баасы $17,500. Бүт эшиктерге шмазаляция болуптур азыркы учурда. BMW X5 кара түстө 2005 жылкы рестайлинг көлөмү 4.4 баасы $10,500 Дөңгөлөктөрү жайкы, кузовунда жумушу жок, үстүндө багажнигі бар. Kia Carnival свежий перегон, белый жамчук 2015 жылкы көлөмү 2.2 автомат, баасы $16,800 дөңгөлөктөрү жайкы, кузовунда тагы жумушу жок. Монитору, задний камерасы бар. 2.2 дизель ми? Турбосу жок. Турбинасы бар. 2.2 турбо дизель экен. Ак түстө Kia Rio автоунаасы 2014 жылкы газ, бензин, механика. $5,999 сатып жатыр. Объем кайсы? Объем бар. 4 па? 230,000 километр жүрүптүр. Кузовунда жумушу жок. Арткы бамперинде парктроники бар. Дөңгөлөктөрү жайкы. Hyundai Solaris ак түстө 2015 жылкы. Көлөмү 1.4 механика. Баасы $6,000. Хаммен барбы? Не машина? Мына чоң афинларга обмен бар экен ушундай. Салонун бир көрөлү. Пробег 264,000 километр жүргөн. Дөңгөлөктөрү все сезонка. Кузовунда жумушу жок. Toyota RAV4 141,000 километр жүргөн. Жылы 2007, көлөмү 2 автомат, европеец. $13,200 Дөңгөлөктөрү жайкы. Кузовунда жумушу жок. Анын жанында дагы бир Toyota RAV4 2007 жылкы, көлөмү 2 европеец. $14,000 Дөңгөлөктөрү жайкы экен. Бул дагы кузовунда жумушу жок.
Subaru Outback Свежий перегон американец 2015 жылкы, көлөмү 2.5, пробег оригинал 106 000 км жүргөн. Трассалар расходу 6.7, шаар ичинде 10-11. Басы $15,500, дөңгөлөктөрү бүт комплект жайкы. Кузовунда такыр жумушу жок. Салону. Монитор задний камерасы бар. Toyota Camry 53 кузов, рестайлинг 105 000 мил жүргөн, жылы 2015, 2.5 автомат американец, чистый Carfax, баасы $16,000. Түсү кара түстө. Дөңгөлөктөрү жайкы. Кузовунда жумушу жок, задний камерасы бар.